بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаалар! Бүгүнкү ушу Ханафи дини уюмунун олтурушуна, оозачарына кош келипсиздер. Алла Таала баардыгыңыздардын ушу кармаган орозоңуздарды, орозодо кылган таат ибадаттарыңыздарды, кайыр ихсандарыңыздарды да кабыл этсин. Аллах Таала баардыгыңыздарга басып келген кадамдарыңыздар сооптор жазып, күнөөңүздөрдү өчүрүп, даражаңыздарды көтөрүп, ушу орозодо канча берекелер, шарапаттар, фазилаттар болсо, Аллах Таала башыңыздардан жаадырсын. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мубарак хадистеринде айткан: هذا شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النيران. Бул Рамазан айы ушундай берекелүү ай. Бул айдын абалгы 10 күндүгү рахмат айы. Рахмат дегени жакшылык. Аллах Тааланын бүт биз билген, билбеген жакшылыктары ушул айдын абалгы 10 күнүндө жашырылган экен. Ал эми ушул Рамазан айынын абалгы 10 күнүндө ким орозо кармаса, ошо орозо кармаган адамдарга Аллах Таала ошондой жакшылыктарды насип эткизет экен. Аллах Таала ошо Аллах Тааланын биз билген, билбеген жакшылыктарды баардыгыңыздарга насип эткизген болсун. Ортоңку 10 күндүгү болсо Аллах Тааланын кечиримдүүлүк айы. Мына азыр, альхамдулилля, ушу ортоңку 10 күндүгүндө отурабыз. Бул айда Алла Тааланын кечиримдүүлүк айы. Иншаллах, орозо кармаган адамдардын бүт күнөөлөрү кечирилет. Альхамдулилля, азыр ошо күнөөлөрүн кечирилген күндөрдө отурасыздар. Албетте, Аллах Таала ушу баардыгыңыздардын күнөөңүздөрдү кечирген болсун. Акыркы 10 күнү болсо Аллах Тааланын дозоктон бошотуу, азат кылуу күнү экен. Альхамдулилля, 3-4 күндөн кийин акыркы 10 күнүгө да өтүп калабыз. Акыркы 10 күнүгө өткөндөн кийин Аллах Таала ошо орозо кармаган адамдарды ошол дозок отудан, кыямат кыйынчылыктарынан, азаптардан куткарат экен. Мына эми орозонун берекеси, шарапаты, фазилаты ушундан билинип турат. Биздин башыбызга Аллах Тааланын биз билген, билбеген жакшылыктар, Аллахнын жакшылыгы жаап турса, күнөөлөрүбүз кечирилип турса, дозоктон, кыямат кыйынчылыктарынан бошонуп турсак, мындан да жакшылык барбы, мындан да бактылуулук барбы? Ошондуктан бул Рамазан айы эң бир жакшы ай. Ошондуктан Пайгамбар саллаллаху айтат: бул Рамазан айы ушунчалык улуу ай, жакшы ай, берекелүү ай, фазилеттүү ай. Мунун жакшылыктарын силер билбейсиңер. Эгер Рамазан береке, жакшылыктарын билсеңер, ушу 12 ай баардыгы эле орозо болсо экен деп аттен кылат элеңер. Албетте, мына жакшылыгы ушул хадистен эле билинип турат. Алланын рахматы, жакшылыктары жаап турса, күнөөлөрүбүз кечирилип турса, дозок оттон кутулуп турсак, мындан артыкча жакшылык бар, мындан артыкча бактылуулук бар? Альхамдулилля, баардыгыңызга ушул жакшылыктар, ушул магфираттар, ушул иткуннарлар насип эткизген болсун. Пайгамбар саллаллаху алейhi вассалам айткан: "Лиссаим фархатан". Орозо кармаган адамдар үчүн эки кубанычы бар, эки сүйүнүчү бар дейт. Фархатун индал ифтар. Бир сүйүнүч ушу ооз ачар убакта. Кечке чейин суусап, курсак ачып, кыйналып, саатты карап, саат качан бүтөт экен, ооз ачарлык деп күтүп отурабыз. Азан айтылганда ушундай сүйүнүп кетебиз, эми ооз ачат экенбиз деп. Мына бир ооз ачар, ушу ооз ачар убакта бир сүйүнүч ооз ачар убакта болот экен. Экинчи сүйүнүч кыямат күнү, альхамдулилля, Аллах Таала бейишке киргизип, ошо бейиштин жыргалчылыктарын бергенде ошондо сүйүнөт экенбиз. Албетте, Аллах Таала баарыңыздарды ошол азыркы сүйүнүчкө жеткиргендей эле акыретте да ошондой бейиштеги сүйүнүчтөргө жеткирсин. Мисалы, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын хадиси бар: кыямат күнү болгондо бир коом куштун канатындай канаттары болуп, эл баардыгы махшарда кыйналып, эсап китап берип олтурса, бир коом канаттары менен учуп барып, бейиштин дубалдардан учуп өтүп, бейиштин ичине барып конот экен. Ошондо бейиштеги кызмат кылып жүргөн периштелер таң калып: "Силер кимсиңер, махшардагы эсап китаптан өттүңөрбү?" десе, "Жок, эсап китап биз көргөн да жокпуз, билген да жокпуз", дейт экен. Анда. Дозоктун ичиге тартылган көпүрөнү өттүңөрбү десе, жок, көпүрө да көргөн жокпуз дейт экен. Анда силер мындай даражага кандай жеттиңер, кантип бейишке келип калдыңар дегенде, ал коом айтат экен: биз дүйнөдө жүргөнүбүздө орозо кармаганбыз. Бул орозо Аллах Таала менен менин ортосундагы бир сыр. Биз жашырын ибадат кылып жүргөнбүз. Бул орозо жашырын ибадат. Орозо кармап жүргөн адам, мисалы, көчөдө кетип атса, эч ким билбейт да. Миңдеген адам кетип атат, кимиси орозо, кимиси орозосуз, такыр айырмалай албайсың. Ошондон бул орозо жашырын ибадат. Дүйнөдө биз жашырын ибадат кылгандыгыбыз үчүн мына акыретте да Аллах Таала жашырын бейишке киргизет дейт экен. Мына, алхамдулилля, бул дүйнөдө орозо кармаган адамдарды акыретте эл махшарда 40 жыл күн ысык, күн 40 метр ылдыйга түшкөн болот, терлеп, пышып, суусап, эсеп китап тапшырып отурган убакта орозо кармаган адамдар ушундай жашырын бөлүп алып, бейишке киргизип жиберет экен. Алхамдулилля, баардыгыңыздарга ошол күн насип этилген болсун. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан Хазрат Али риwаят кылып айтат: аршын астында бир Хазиратул Куддус деген бир орун бар дейт, жер бар. Ал жер нурдан жасалган, өтө чоң жер. Ошол жерде периштелер толтура, өтө периштелер толтура. Эгер бир асмандан ийне түшсө да, жерге түшүп, периштелер үстүгө түшөт дейт. Эне ошончолук бош жер жок. Ошол периштелер жаралгандан бери кыямат күнгө чейин ибадат кылышат. Кээ бирлери саждада, кээ бирлери рүкүдө, кээ бирлери кыямда, кээ бирлери каадада. Биз көз иргенчелик убакта алар бош эмес, ибадатта болот. Рамазан айынын абалгы күнү болгондо, абалгы түнү болгондо, Аллах Тааладан уруксат сурашат экен ошол периштелер: я Аллахым, ушу Рамазан айынын шарапаты менен, Рамазан айынын берекеси менен биз жерге түшүп, жердеги Мухаммад саллаллаху алейhi үммөттөрү менен чогуу таат ибадат кылсак деп уруксат сурайт экен. Ошондо Аллах Таала уруксат берет экен, мейли дейт экен. Ошол периштелер ошо Рамазан айынын абалгы түнү түшүп, эл менен чогуу ибадат кылып, таравийде турушат экен, таравий намаз окушат экен. Таң аткыча ибадат кылып, анан эртең менен кайра чыгып кетет экен асманга. Ал эми ошол периштелер кайсы адамдын алдында туруп калса же кайсы адам ошол периштелердин жанында туруп калса, ошол адам эки дүйнөдө бактылуу болот дейт. Ал адам эч бир эки дүйнөнүн жамандыгын көрбөйт, эки дүйнөнүн бактылуулугун көрөт. Албетте, ошончо периштелер көп болгондон кийин, иншалла, ошол периштелер жаныбызда туруп калгандыр же биз анын алдында туруп калгандырбыз. Ошол бактылуулуктардан Аллах Таала өзү насип эткизген болсун. من فطر صائما فله أجره وأجر صائمه. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: ким орозо кармаган адамдын оозун ачырса, канча адамдын оозун ачырса, ошол адамдардын сообу чалык сооп болот жана күнөөлөрүн кечирилет жана анын денеси дозок отудан азат болот дейт. Мына, иншалла, бул ооз ачырыш да ушунчалык сооп экен: күнөөлөрү кечирилет экен, денеси дозоктон азат болот экен. Канча адамдын оозун ачырса, ошолор сообучалык сооп болот экен. Мына ушу жакшы энелерибиз мына ооз ачырып отурат. Аллах Таала ошо өзү баада кылгандай күнөөлөрүн кечирсин, канча деген биз билбеген соопторду насип эткизген болсун, эки дүйнөнүн жакшылыгын берсин, эки дүйнөнүн жамандыгынан Аллах Таала өзү сактаган болсун. Негизи орозодо үч даража бар. Биринчи даражадагы орозо бул жалпы элдин, карапайым элдин орозосу. Бул эки нерсе тыят: ооздагы нерсе тыят, ылдыйгы нерсе тыят. Эчтеке жебейт, жыныстык мамиле жасабайт, кечке чейин жүрөт эчтеке кылбай. Бул жалпы карапайым элдин орозосу. Бул эң бир, жаңыда айткандай, сооптор. Орозо күнүндө бир мустахаб ишти жасасаң, парз ишти жасагандай сооп аласың. Парз ишти жасасаң, 70 эсе көбөйтүлүп сооп берилет. Ошондой сооптор берилет бул карапайым элдин орозосуна. Экинчи даражадагы орозо бул такыбалуу, өтө бир динчил, ибадатчыл адамдардын орозосу. Мындай адамдардын орозосу бир эле эки нерсе тыйбастан, мүчөлөрүн күнөөдөн тыят. Мисалы, көзүнү тыят. Көчөдө жүргөндө ылдый башын ылдый кылып, эч кимди карабай, кыз кырандары, аялдары карабай, көзүн тыйып жүрөт. Экинчиси тилин тыят, жалган сүйлөбөй, бирөөдү сөкпөй, гыйбат кылбай, ушактабай, ана ушинтип ушундай нерселердин тилин тыйып жүрөт. Кулагын тыят. Кулагында бир жерде барса, бир ушак айтылып аткан болсо, бир жаман сөз айтылып аткан болсо же бир оюн зооку болуп аткан болсо, ошолорду укпай чыгып кетип калат. Колун тыят. Колу менен да бирөөгө зыян жеткирбейт, бирөөдү урбайт, бирөөнү муштабайт, бирөөгө бир жамандык кылбайт. Бутун да тыят. Буту менен да бир жаман ишке барбайт, жаман жерге басып барбайт. Ушинтип баардык мүчөлөргө тең тыят. Мына бул эң бир такыбалуу адамдардын орозосу. Албетте, мындай орозо жаңы айтылган орозодон да жогорураак, сооптору күчтүүрөөк, даражалары жогорураак болот. Үчүнчү даражадагы орозо бул экини тыят, жаңағыдай беш мүчөсүн да тыят, жүрөгүнүн да, оюн да тыят. Жүрөгүнө, оюна да Аллах Тааладан башканы келтирбейт. Түнүк ою Аллах Таалада болот. Бирөөгө жаман ой кылбайт, бирөөгө кырылбастык кылбайт, бирөөгө кызганыч кылбайт, бирөөгө кек сактабайт. Жүрөгүнү ойго тең тыят. Кыскасы, дүйнөнү ойлобой, акыретти ойлойт, Аллах Тааланы ойлойт. Эгер башка нерсени ойлой турган болсо, дүйнөнү ойлой турган болсо, Аллах Тааладан башка нерсени, дүйнөнү, башка нерселер ойлой турган болсо, анын оозу ачылып калат ой менен эле. Бул орозо, албетте, пайгамбарлардын, оолиялардын орозосу. Пайгамбарлар, оолиялар эки нерсе да тыят, беш мүчөнү да тыят, кала берсе, башы менен жүрөгүн да тыят. Башка жаман ой да келтирбейт, жүрөгү бирок кызганыч, көрө албастык да сактабайт. Мына ушинтип орозонун үч даражадагы сооптору бар экен. Албетте, бул даражадагы орозонун эч кандай сообун биз билбейбиз, бир Аллах Таала өзү билет. Биз жөнөкөй карапайым эл орозо карманы кармап жатабыз. Иншалла, колдон келишинче жаңыдай көздү, кулакты, тилди, бутту колдо тыйышыбыз керек, аракет кылыш керек. Себеби Пайгамбар саллаллаху алейхи хадиси бар: канча деген орозо кармаган адамдар бар, аларга ушу ачка калганыдан, курсак ачкандан башка эчтеке пайдасы жок дейт. Орозо кармадым деп эки нерсе тыят, эчтеке жебейт, бирок тилин бошотуп койгон, сөгүнүп жүрө берет, гыйбат кылып жүрө берет, ушак айтып жүрө берет же көзүн бошотуп койгон, көчөдө өткөн кеткенин карай берет же кулагын ачып койгон, кандай сөз болсо уга берет, концерти барбы, ушагы барбы, гыйбаты барбы, булардын орозосу сообу калбайт дейт. Ачка калганы, ошо суусаганы эле калат, башка сооп калбайт дейт. Ошондуктан биз ушунчалык мээнет кылып орозо кармагандан кийин ошо көздү да, кулакты да, тилди да бар жогуну тыйып жүрсөк, иншалла, ошол Аллах Таала убада кылган соопторго ээ болобуз. Алхамдулиллахи раббил аламин. Эми Аллах Таала ушу баардыгыңыздарга ушу орозодогу берекелер, шарапаттар, пазилаттар насип эткизсин. Орозодо, албетте, өтө бир жакшылыктар, берекелер көп. Ал канчалык жакшылык, канча береке, биздин акылыбыз жетпейт, биз билбейбиз, Аллах Таала өзү билет. Ошондой биз билген, билбеген жакшылыктардан, берекелерин Аллах Таала баарыңыздарга насип эткизген болсун.